Assalamu alaikum mекендештер. Кыргыз мекендештер Россия Федерациясында амнистияга чыгышы мүмкүн. 29 мартта Алматыда болуп өткөн парламенттер ортосундагы ассамблеяда СНГ өлкөлөрүнүн Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов, Валентина Матвиенко менен Орусиянын федералдык кеңешинин төрайымы менен жолукту. Ошондо Талант Мамытов бир сыйра суранып кетти. Россияда иштеген мекендештерге амнистия кара тизмеден чыгаруу боюнча амнистия бериңиз деди. Валентина Матвиенко өзүнүн иретинде Кыргызстан өлкө Кыргызстан менен алаканы бекемдетиш үчүн ошол маселени карап берүүгө дагы сөзүн берди. Кудай буйруса, ушул жылы жакын арада ошо көп мекендештер кара тизмеден амнистия аркылуу чыгып калышы мүмкүн. Ушундай жаңылыктар менен силер менен бөлүшүп турабыз. Кыргыз диаспора кеңеши мен Кубанычбек Осмонбеков төрагасы. Көрүшкөнчө мекендештер. Сайкал медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер 8926 466 7368, 8926 475 20 77.